Жусуп Абдрахманов кыргыз мамлекеттүүлүгүн түптөөчүлөрдүн бири. Ал эгемендүүлүктүн идеясын жайылтып, кыска өмүрүндө кыйла иштерди жасаган. Кара кыргыз автономиялуу облусун түзүүчүлөрдүн катарына кирет. 1927 жылы кыргыз автономиялуу республикасынын эл комиссарлар кеңешинин төрагасы болуп дайындалган. Ал кезде болгону 26 жашта болчу. Бул абдан чоң кызмат, азыркы ошол кездеги абдан маанилүү чоң кызмат болуп эсептелген да, бул 26 жашында. Ошол кезде ал ошол 5 жыл ошол кызматта отурду. Анын ара ошол 5 жылдын ичинде ал ушул жаңы түзүлгөн жаш республиканын ар кандай тармактарын өнүктүрүүгө, негиздөөгө чоң салымкашкон. Бул мисалы өнөр жай, айыл чарба, билим берүү, маданият деген тармактардын негизинде башында турган да. Жусуп Абдрахманов жетекчилик кызматты аркалаган кезде эл аралап, карапайым калктын көйгөйүн уккан. 30-жу жылдардагы ачарчылыкты алдын ала сезип, каршы болгондорго карабастан жыйналган эгинди союздук фондко жөнөтпөй койгон. Муну менен миллиондогон жарандарды ачкачылыктан аман алып калган. Бирок бул кадамы аны улутчул катары көрсөтүп, партиянын катарынан чыгарылган. Андан көп өтпөй кыргыз элинин каймактары менен бирге репрессияга дуушар болгон. 32 жашында өкмөт башчылыгынан алып туруп Кыргызстандан сүргүнгө Оренбургга кайтып атат. Оренбургда ошол жерде иштеп жүрүп, кийин ал жерден да пантюркистер, алаш ордочулар деп туруп, күнөөлөп туруп, кармап 37-нчи жылы Кыргызстанга алып келип, 38-нчи жылы 5-8 ноябрда жанагы жалпы койташтардай ошол жердеги репрессияга дуушар болуп, сөөгү ошол 138 адамдын арасынан кийин табылды. Жусуп Абдрахманов 1958 жылы толугу менен акталган. Анын энчисине тагдыр чечээр учурлар туш келген. Аткарган иштери калкка кызмат кылуунун үлгүсү. Элдин мекенчил уулунун көзү өтүп кетсе да, ак эмгеги унутулбайт. Мамлекеттик жана партиялык ишмерге ак шумкар өзгөчө белгисин тапшыруу менен Кыргыз Республикасынын баатыры эң жогорку артыкчылык даражасы ыйгарылды. Тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Мындай наамдын берилиши акыйкат чечим болгонун тарыхчылар белгилейт. Буга чейин эле жогорудагы даражаны ыйгаруу тууралуу өлкө жетекчилигине кайрылуу болгон. Бирок тилекке каршы улуу инсан унутта калып келген. Бул өтө керек, өтө тарбиясы күчтүү, таалимдүү чоң чечим болду. Кыргыз элинин баатыры деген наам бул өтө жогорку баам наам. Бул деген мамлекеттин камкордугуна өттү деген бир чети. Мамлекетке канча эмгек сиңирсе, адам ошончо баа алат. Көз өткөндөн кийин анын тагдыры мамлекет менен байланышып калат да. Мамлекеттик жана саясий ишмер 1901 жылы Ысык Көл облусунун Чиркей айылында туулган. Быйыл анын 120 жылдыгы. Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн калыптанышына жана бекемделишине көңүл бурган инсандын эмгегин баалоо, тарыхый аң сезимди калыптандырууга шарт түзөт дешет тарыхчылар. Жазгүл Сейдахматова, Чыңгыз Токторбеков, ЛТР, Бишкек.